Сиздерге мынакей жаңы автомобиль белек кылайлы деп чечтик. Уруксат берсеңиз. Ооба. Караколдук туугандар, биздин Ош шаарыбызга кош келиңиздер. Биз караколдук туугандарды абдан урматтайбыз, сыйлайбыз. Каракол шаары биздин Ош шаары менен бир тууган шаар, побратимый шаар. Бул ошол келишимдерге 2013-жылы кол коюлган, ошол бойдон иш жүзүнө ашкан эмес. Биринчилерден болуп мынакей урматтуу мэриңиздер Каныбек Маматовичтин башчылыгында биз менен чогуу өткөндө сүйлөшүп, баарлашып отуруп, ушу биз Ош шаары менен бир тууган шаар экенбиз, орусча айтканда жана побратимый шаар экенбиз, барсак, ошо опыт алмашсак, сүйлөшсөк, баарлашсак, мэрия менен, депутаттар менен чогуу иштесек деген сунушту айттыңыз эле, мен кабыл алдым. Туура менен байланышсам, абдан жакшы болуптур, туура болуптур. Биз Каракол шаары менен бир тууган шаарбыз, бирок тилекке каршы ушу көп жылдан бери мамилебиз мындай байланыш, алака болбой калган деп сиз айткандан кийин, урматтуу Каныбек Маматович, мен кабыл алып, мынакей бүгүн келип отурасыздар. Мен тилекке каршы бүгүн катыша албай калдым, бирок мен силерди урматтайм, сыйлайм. Төрага сурандым, мен орун басарымдан сурандым, ошо балдар менен чогуу сүйлөшүп, жумуштарды жасап, чогуу эмне жумуштар болуп атат, баарын карап, мен ошол сиздерди атайын бир белек берейин деп чечтим бир тууган шаарыбызгачы. Мэриянын атынан, депутаттарыбыздын атынан сиздерге мынакей жаңы автомобиль белек кылайлы деп чечтик. Уруксат берсеңиз. Ооба, жаңы автомобиль, мына электромобиль белек кылайлы деп чечтик. Бул сиз өзүңүз карап көрөсүз, кааласаңыз, өзүңүз айдасаңыз болот. Мен да ушундай да жүрөм. Абдан экономичный, абдан эме резвый. Эмеге 120 сомго заряддайсыз, 400 километрге жетет. А эгер моундай жанагындай частный эмелерде быстрый заряд болсо, 400 сомго заряддайсыз, ой, 470 сомго заряддайсыз, 500 сомго 400 километр жүрөт. Ушундай сонун машина. Уруксат берсеңиз, ушул машинени сизге, жалпы ушул караколдук бир туугандарга, мэрияга белек кылып берип койсок. Кана, мынакей. Куттуктайм. Рахмат, вообще күтүлбөгөн нерсе болду. Эми Сиз баягы 10 жылдан бери мындай немени, сиз эми биз байлап, абдан бир неме кылдыңыз Ооба. Да бизге. Белекти Кубаныч менен. Белекти байкатпай берет. Рахмат сизге. Мынакей, кут болсун. Кана, отуруп коюңуз. Караколдук туугандарга белек бербесек болбойт да. А тем более күн Караколдон чыгып атат. Сизге да чоң рахмат. Рахмат, рахмат, рахмат. Биз базардын жетекчисибиз. Каракол шаарында. Жакшы. Тазалыктыкы, Зеленстройдуку, Теплонуку. Зеленстрой, Тепло. Молодцы, молодцы. Үнү жок турбайбы, BYD аябай жакшы. 2025 сентябрь. Масло. Европага барып белек алгандай эле болдук Ооба. өзгөчө. Ооба. Эмне деген сөздөр болот деп мындай туруп эле, машина белек десе өзгөчө. Рахмат сизге. Жанагы сөз боюнча тамашалап атпайбызбы, Караколдон үйрөнбөй эле, эс алып эле кетчү экенсиңер. Ош чынында эле алдыга өсүп кетиптир. Кудай Биз аябай кааласа. кубанып атабыз. Ооба. Акыркы 10 айда эле ушунча результат бердиңиз. Жакшы иш, Сизден жакшы Алла ыраазы иштедик. болсун. Жакшы иштедик, Өз кудай кааласа. планы Биз да сизден бар мындай болсун. шыктанып, биз дагы ыргак алып, биз дагы ушундай Рахмат. жолдо иштейли. Силерде Каракол шаарында население канча? 120 000 деген. Негизи мындай Кичине чакан статистика шаар турбайбы, боюнча э? 92 000 статистика боюнча, а кирип чыкканы менен бир 120 000. Бизде официально 500 000, неофициально 1 миллион. 1 миллион бар экен абалдар. 1 миллион. Бир күндө 100 000 машина кирип, 100 000 машина кирип чыгат. Чыгып кетет. Где-то бир ошондо эсептеп көрүңүздөр, 100 000 машинанын ичинде бери дегенде бир экиден пассажир болсо, эмне деген киши кирип, эмне деген чыгат. Бул жакта прилегающий райондорубуз бар, то есть прописан там, жанагы үлүш жерлерин. Жакта, бирок турганы биякта. Жашаганы биякта. Бизде да. Жашаганы. Караколдуку дагы ошондой районный центр сыяктуу болуп калат да. Бүт Ак Суу, бүт Каракол, бүт келип оокат кылып, ошентип кетет да. Областной назначение дагы шаарда. Кана, белегиңер кут болсун анда, э, жигиттер, жакшылыктар кайда кылам. Сизге рахмат. Бүгүн дагы бир топ жерлерди көрүп келдик. Сиздердин кагаз иштерди көрдүк. Үйрөнө турган нерсебиз акырында мына өздөрү да айтып атат, көп экен. Келгениңиз абдан жакшы болду. Балда. Ошол Бат баттан келип тургула. Келип турабыз. Сизди мен айттым бүгүн дагы. Сиз да учурдан пайдаланып, сизди, сиздин командаңыз бизде Каракол шаарына. Кудай кааласа. Кайсы күнү болбосун, биз тосуп алганга даярбыз. Биз либо кышында барабыз жанагы эмегечи, лыжага, либо жайында дем алганда. Болот. Рахмат. Мейли, кут болсун эми. Рахмат, чоң рахмат. Ооба, эметип эмеге оплатить этесиңер да? Ооба. Муниципалитетке, э? Ооба. Азыр доверенность жазып беребиз, болду, оформление. Все. Чоң рахмат. Балды, кут болсун, жигиттер. Мен дальше мероприятиямды жасай берейин анда, э? Рахмат. Так.